Саламатсыңарбы балдар, бардыгыңарга кутмандуу күн. Бүгүнкү көркөмүнөр сабагыбызды баштаардан мурда учурдагы кырдаалга карата алтын эреже менен таанышалы. Тазалыкты сактасак, үй бүлөбүз менен жугуштуу оорулардан сак болорубузду унутпайлы балдар, эсибизде сактайлы. Анда эмесе бүгүнкү сабактын темасы күн желеси, радуга. Сабактын максаты тема менен таанышып аласыңар, мазмунун түшүнүп сүрөт тартууга болгон шыгыңар, майда моторика, терең ойчулдугуңар артып сулуу жазууга көндүмүңөр ашат. Жаратылыш кубулуштарынын өзгөчө сулуулуктарын байкагыч болосуңар. Сүрөт сабагына сүрөт дептерлер, альбомдорду, түр калем, акварель боекторду, кыл калемдерди даярдагыла. Балдар, биз билебиз, жаратылышты чагылдырган сүрөттөр пейзаж экендигин. Пейзажчылар мынакей биз көрүп турган сүрөттөгү Питер Паул Рубенс деген биздин сүрөтчүбүз күн желесин пейзажын бизге тартуулаган. Мынакей бүгүн демек биз күн желесин кантип пайда болоорун билебиз. Эгер балдар жаратылышта күзөткөн болсоңор, жаан жаап жатканда, жаан тып басылып күн чыккан мезгилде байкаган болсоңор, асманда укмуштуудай көрүнүш күн желеси, радуга пайда болот. Муну байкагансыңар. Мына ушул көрүнүштү биз элестетүүңөр боюнча альбомуңарга тартып көрөсүңөр бүгүн. Бир гана жолу дароо чечкүндү коркпостон тез жана тез тартып алганга аракет кылгыла. Мынакей биз сүрөттөрдө көргөндөй түстөр күн желесинде кызыл түстөн сыя, көк, фиолетовый түскө көздөй сүрөттө көрсөтүлгөндөй иретте өткөрүп билип аласыңар. Анда эмесе балдар, бардыгыбыз сүрөт дептерлерибизге күн желесин сулуулап тартып, татынакай кылып мага жөнөткүлө. Бардыгыңар саламатта калгыла балдар.